Базарга кирерде окулуучу дуа. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. Котормосу: Аллахтан башка сыйынууга татыктуу кудай жок. Ал жалгыз, анын эч кандай шериги жок. Ал баардык махлуктардын ээси, ага мактоолор гана болсун. Ал өлтүрүп тирилтүүчү зат. Ал эч качан өлбөөчү тирүү зат. Баардык жакшылык анын гана колунда. Ал баардык нерсеге кадыр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: Ким базарга киргенде ушул дубаны окуса, Аллах ага 1 миллион сооп жазат, 1 миллион күнөөсүн кечирет жана даражасын ошончолук көтөрүп коет. Ассаламу алейкум, достор! Эгерде сиз унаа алам десеңиз, «Ак жол трейдинг» компаниясы сиздин кызматыңызга дайын. Сиз каалаган автоунааны Түштүк Кореядан жана Америка Кошмо Штатынан алып келип беребиз.